завод канча адамды жумуш менен камсыздай алат? Бул жанагы айтып аткан, өзүбүз жана айтып кеткендей, экинчи сортту ыргытканга, сарапка кылбаган деп курган заводубуз ушул. Бүгүнкү күндө бул заводубуз бир 50 киши, 50 адамды камсыздайбыз. Айыл өзүбүздүн айыл жергесинде бакта тергенде сезондо 500 киши чыгып терет. Жумуш менен камсыз болушат. Жанагынан айтып кеткенде 50 киши болгондо аларга биринчи шарт түзүш керек да иштегенге. Ошого бул жактан өзүбүздүн ашканасы, үстүндө жатаканалары, бул жак өзүбүздүн офис, бияка мужской женский душтары менен чтобы ыңгайлуу болуш үчүн кылып салганбыз. Жанагы сертификат бар, ХАСП деп, бул дүйнөлүк деңгээлде чыгарыш үчүн алардын бир аз талаптары бар да, ошого жарашыктуу кылып салганбыз. Ошондой ХАСП ISO 2000 деп коет, ошондой сертификатты биз алганбыз айылдан. Анан 2019 жылы мына өкмөттүн Кыргызстан боюнча тамак өндүрүү, тамак жемиштерди өндүрүү боюнча сапат боюнча бир лауреат алганбыз биздин завод, айылдагы завод. Бул ушул завод, эми бул жерде баардыгы бирөөсү бышырат, бирөөсү сироп кайнатат. Биякта банкаларды дезинфекциядан өткөзүп паритетет, чтоб жапканга чейин. Бул жакта уже окончательно келгенде жанагы бул мөмө жемиштер бири бириге кошулганда ар бир мөмө жемиштин өзүнүн ичинде бактериялар болот. Ошолорду жанагы алдын ала бактерияларын өлтүрүш үчүн биз мына автоклавда 100 градус, 120 градус ар бир өзүнүн протоколу бар, ошого жараша бышырабыз мөмөнү, чтобы сапатыны аябай карайбыз да, чтобы эмнеге дегенде элге муну эл жейт да, муну бир эле өзүбүз жесек, үй бүлө жесе ал башка болсо, муну канча деген эл жеп атат. Ошондуктан ушул аппараттан эң көп бышып чыгат. Бул ушул аппараттар кайсы жактан келген аппараттар? Бул аппараттардын муну Кытайдан алып келгенбиз. Анан бул Кытайдан келгендер, могу Турциядан келген аппарат, жанагы варенье, жем, салаттарды граммдап куюп бере турган аппарат. Анан ар жактагылар эми баягы союз багында өзүбүздүн илгерки багында калган аппараттарды биз оңдоп кайрадан керектүүлөрдү алып келип койгонбуз да өзүбүздүкүнө. Ушул мынакей өндүргөн товарларды экспортко, коңшу өлкөлөргө болсо орус элине экспорттоого жөнөтүп көрдүңөрбү? Же биздин ичкилик рынокко? Жок, бул күнгө чейин биз мен только ушул жерден чыккан продукцияны орус элине, Якутияга жөнөтүп жүргөм да. Якутия эмнеге дегенде аякта суук, ал жакта свежий виде мөмө жемиш болушу өтө татаал да. Ошондуктан консервациянын баары ошол жака жөнөтүп жүргөм. 2020 буюрса пландап токтой, мен эмнеге дегенде бүгүнкү күндө бизге башка жактан алып келип атышпайбы товарларды, Россиядан, башка жактардан алып келип химияны биздин элге берип атат да. Анан мен быйылдан токтоп мен өзүмдүн элиме берейин, Кыргызстанга биринчи берейин, эл жесин. Эмнеге дегенде бул натуральный, биз бир дагы химия колдонбойбуз. Өзүбүздүн эле бактан чыккандар, анан анча мынчасын бактан өзүбүздүн элден жанагы кара киляз деп коет, өрүгү деп коет, алар эми жеп тойгондон кийин эмне кылышын билишпестен тирип алып келип берет. Анын элдикин сатып алып коебуз, чтоб жардам болуп сатып алып аныкын да иштетип чыгарабыз өзүбүздүн элдеркини. Сахар, мөмө, суу эле колдонобуз, бар жогунучу туз. Ошондуктан быйыл 2020 өзүбүздүн кыргыз элине базарларына сатабыз деген чоң үмүтүм бар, оюм бар. Анан өзүбүздүн элден асса башка жака беребиз, беребиз деген ой бар. Но тилекке каршы эми бир аз жанагы экологический таза болгондуктан баасынан бир аз мененки кымбатыраак болушу мүмкүн. Эмнеге дегенде мен жанагындай арзан баалуу химикаттарды колдонбойбуз да. А ошону менен баягы башка жактан келген товарлар менен конкуренция бир аз татаалыраак болгонун көрүп турам. Ошондой моменттерде мен айтмакчымын да, өкмөттөргө иштеш керек. Биздин өзүбүздүн мамлекетте өндүрүлгөн, не только консервация, башка дагы тармакта өндүрүлгөн, өзүбүздөн өндүрүп чыгарып аткан продукцияны
Биз өзүбүздүн рынокто бираз коргоо бериш керек да. Кантип келген, алып келаткан товарларга пошлина кошуш керекпи? Бираз налогун кошуш керек импорт алып келип аткандарга. Биздин рынокту коргоо берсе, биз кыргыз элине өзүбүз өндүргөндө өзүбүз кыла алабыз. Анан өзүбүздүкү баасы туура келбей, кылган мээнетибиз, кылган расходторубуз туура келбесе, биз эле кымбат алып барып сатканга туура келет да башка чет өлкөгө. Өзүбүздүн жакшы качественный чыкканды элге эмес, башка журтка берип атабыз. Арзан чыккан химияны алып келип өзүбүзгө берип атабыз, бир аз туура эмес ошондой жактары болуп калат. Сен бизге көп эле жеңилдиктер берилген, аны колдоно билбей аткандар бар да, если мыйзамдарын окуса, жаңкы эле налогтон бошотулган мыйзамдар бар, арзан баада кредиттер берилип атат. Но бар жокту берип келтирип, биздин рынокту коргоо шарты туура эмес келип калып атат да. Мыйзамыбыз жакшы, бүгүнкү күндө кредиттерди берип атат дыйкандарга арзан пайыздан. Но ошонун баарын өндүрүп келгенден кийин акырына келгенде сатыш калат да. Ошондой моментте башка чет өлкөдөн келген импорт товарларды көп алып кирип коюп атат да, бизге анан биздин ички рынокту коргой албай калып атабыз да. Ошондуктан мен эң биринчи минус деп ошону көрөт элем. Биз өзүбүздүн рынокту коргоо боюнча биздин ишкерлер мындай жеке чыгарып өндүрүп аткан өндүрүшүнү өзүбүздүн элге сатыш бул өтө кыйыныраак болуп калат. Түрлөрү да андайлар бар. Эмне бизде салыктын пайыздары өтө бийик турат да. Ошон үчүн баягы ар бир канча бизге мамлекет салык койгон сайын биз элге ошончолук кымбат сатышыбызга туура келет. Эмнеге дегенде биз бунун аласын, банкасын аласын, этикеткасын аласын, крышкасын аласын, анан анын үстүнө салыгын да кошушубуз керек да, аны төлөйбүз да. Төлөгөндөн кийин анан автоматически бунун баасы өсөт да. Анан биз элге тартуулаганда, сатканда биз да ошонун баарын кошо алып барып сатышыбыз керек. Ошондуктан мен бүгүнкү күндө өзүмдүн оюм салыктарды түшүрсө бардык ишкерлерге, бир эле сельхозго эмес, бардык иштерге бизге ошондой инвесторлор да көбүрөөк келмек. Эмнеге дегенде салыгы аз бул мамлекетте, ошо жака барып мен бир өндүрүш, бирдемке курсам мага пайдасы көбүрөөк деп көп ишкерлер дагы азыр бүгүнкү күндө да кура албай эсептеп отурган ишкерлер дагы көп. Өндүрүш жагына өтүп салык аз, өндүрүш жагынан салыкты өтө төмөн коюш керек да. Биз көп салыкты эки өндүрүш ишкерлерден алгандан көрө аз аздан болуп бир 100 ишкерден алганыбыз көп акча түшөт да, бюджетке акча түшүп калат. Биз 1-2 аздыгына эмес көптүгүнө карашыбыз керек деп ойлойм да. Жака орто бизнести өнүктүрсө болобу, ушуга көз жеттиби? Эл жумуш менен камсыздоого, өзүнүн ушул райондогу салык төлөгөнгө, экономиканы көтөргөнгө, айылдын экономикасын көтөргөнгө? Албетте мен өз көзүм жетип, анан бүгүнкү күндөгү көзүңөр көрүп аткандар, мен ушуну иштеп атам, алып кетип атам 5 жылдан бери өнү чыгарып атам. Да, действительно 1 жыл 2 жыл кыйынчылык болот. Бул өндүрүштө ошондой болот экен. Бул башка жумуштарда деле бирдемкени иштесең эле сразу эле акча табыш кыйын. 1 жыл 1 жыл үйрөнүп көрүп кылыш керек да. Анан мен биздин бул заводду айыл жергесине курганыбыз бул мен жана айткандай эле өрнөк болуп, биринчиден. Экинчиден мен ошо өзүм айылыма калсын салыктары, өзүмдүн айылымдагылар бир аз болсо дагы иш болсун. Анан ушул заводду башка жактагы чыгаган жигиттерибиз бар, чыганбай келерибиз бар, көрсө биз деле да айылга курсак болот турбайбы деген ой келсин деген ойлор менен өрнөк кылып айылдын какыраган жерде бизден бул айылдан граница нар жак Өзбекстан чек аралаш башка айыл да жок, тупиктеги айылыбызга мына бүгүнкү күндө өзүңөр көрүп атасыңар иштеп атабыз.